Көз жосын алған мамлекеттік желек бір жыл мұрда облыс тұрғындарының патриоттулық сезімін күштендіріп тұрчу еле. Уақыт өткен сайын биіктігі 27 метрге барабар болған темірді ғана көруге болып қалды. Әр бір адам сол керек болса мемлекеттік қана ішханаларда емес, әр бір үйде дағы сол туынын тұрушы зарылды. Мысалы үшін кейбір көніккен өлкелерде үйлеріне атайын сол туыларды қойып, сол сыймықтану менен ошоны бір илеп ушундай іс-чараларды көргөнбүз да. Батен облусунун борборунда ушул Батен облусу ички иштер бөлүмүнүн башчысы Тагаев Ашым Тагаевичтин демилгеси менен ушул чоң туу орнотулган болчу, бул ушул өтө жакшы демилге болгон. Бирок бүгүнкү күндө ушул туунун абалы дагы жакшы болбой жатат. Ушул кээ бир күндөрү асылып турса, кээ бир күндөрү көпчүлүк учурда ушул жок болуп калып атат. Шаардык бийлик бул көрүнүштү оңдоп түзөө иштерине байланыштырууда. Аз убакытта эле желектин кездемеси айрылып, өз калыбына келтирүү үчүн алып салышат экен. Биз аны түшүрүп алып, ремонт кылган учурларда түшүрөбүз да. Кечээ жаңгысыны бир 3 ай болгон койгонубузга. 3 айдын жүзү болуп атат. Ошо жаңы тууду да арткы чети жагынан тытылгандай болуп баштаган экен. Мен ошону балдарга команда берип, калыңыраак материалдан ошол эки жагынан кошуп туруп тиктирип көрүлөчү, мындай көбүрөөк туруштук берет экен деген менен алдырып коебуз. Кыргыз өз тарыхында тууну аздектеп бийик көтөрүп жүргөн. Качан гана улуттун башына кыйын күн түшүп, же болбосо жоо жеңип алганда гана туу түшүрүлгөн. Мамлекеттик туунун түшүрүлүшү кандай учурда түшүрүлүш керек? Негизинен ушул мамлекеттик туу ушул кыргыздарда ушул жалпы журттун башына кыйынчылык түшкөндө, мамлекеттик чоң баягындай жоготуулар болгондо, же болбосо ушул траур күндөрү, ушундай моменттерде ушул желек төмөн түшүрүлөт. Бул өзү курганда туу айланып туруш керек да, өзүнүн огунун ичинде. Бул андай болгон эмес. Курганда астыңкы туудун астыңкы байланган туташкан жери эле чимирилет да, анын устудагы үстүнкү эмеси, точкасы айланбайт да. Үстүнкү эмесинде подшипник коюп туруп көп эми бир эмесин таап, ошол туу ар дайым чимирилип калбастан айланып тура турган кылабыз деген эмебиз бар. 2017 жылдын март айында Баткен облусунда алгачкы жолу 27 метр бийиктиктеги туу көтөрүлгөн болчу. Кайдыгер мамиледен улам желбиреп турган желек бат-баттан алынып, көп убакытка кайра илинбей калууда. Мамлекеттик атрибуттарды сактоо боюнча өзүнчө берени бар. Эч ким аны каалаган учурда ийлип, жакпай калган күнү алып салууга да мүмкүн эмес. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен.